Келбеген келбейсиңби? Инспектора выписывают протокол. Наоборот, эй, молодец деген ордуна мыйзамдык талап кыласың го, эми мал. Прежде чем Барчы деп атам мен сага, нерв кылбай. Барчы, досум, э. Койчу, досум, э, нерв кылбачы, айланайын, э. Сен нерв кылып атпайсың, досум, э. Мыйзам ченинде төгөйүн деп атам, жүр. Төгөйүн деп атам. Бул жөнөкөй эле жерде турат, сен мага жөнөкөй жерде келип айтып атасың. Жөнөкөй жерде келип айтып атасың, досум. Жашагандан көрүпчү. Мындай мыйзамсыз жашоодо жашагандан көрүп. Ошо машинаны өртөп эле салыш керек да. Чуулуу блогер улгайып калган адамдан 40 миң доллар талап кылды деп кармалды. Анын терс мазмундагы видеосун жарыялайм деп коркутканы айтылууда. Милиция маалымдагандай, опузалоо апрелде башталып, ошондон бери кары адамдан 37,3 миң доллар алууга жетишкен. Кечээ ал калган сумманы 2,7 миң доллар алуу учурунда колго түшүрүлүп, убактылуу кармоо жайына киргизилди.